Кыргыз элим, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Кыргыз элим, ушу аялым ооруп калды эле. Ошого баягы Индияга алып барганга, бөйрөк, боорун алмашканга, эме кылганга аз маз акча эме кетет, жетпей атат акча. Ушу, кыргыз элим, силерден суранычым, кичине болсом жардам бергилечи. Боорун алмашканга аз маз акчам жетпей атат. Кыргыз элим, силерден суранып кетишим, ушу кичинеден жардам берип койсоңор, суранат элем. Ушу жаш аялым эме болуп калбасын деп, күнгөн сайын кичинеден ооруп атат эле. Ошон үчүн эртерээк болсо кичине жардам беришиңерди суранат элем. Кыргыз элиминен, жигиттеринен, кыздарынан, баардыгынан суранат элем. Аз маздан жардам берип койсоңор болот эле ушу. Эми күн жакшы жашап, балдарды үйлөп, небере чебере болуп калды. Эми жакшы жашап, күндө эми көрө турган күнүбүз да ушундай болуп калды. Ушуга жардам бергиле, силерден сураныч. Ушу уккан, ушу көргөндөр, ушу кичинеден болсо жардам бергиле, кыргыз элим. Силерден суранычым ушул. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен ушу 2 жылдан бери цирроз печень менен ооруп, акыркы күндөрү абалым күндөн күнгө оорлошуп, ушинтип болуп жатам. Силерге кайрылуубуздун себеби, кичинеден болсо бизге жардам берип коюңуздар. Ушу балдарымдын жакшы күндөрүн, неберелеримдин жакшы күндөрүн көргүм келет.